Мам, там кетти. Ии, жүдөгөн жүдөмүш, эмне кылып салдың алдыгыны? Мен сага айтпадым беле, эртең менен эле кийген кийимиңди нормально кий деп? Карачы эми, ушундайың жаман анан. А Диля жеңгеси эмне деп ойлоп калат? Мунун кызы жүдөгөн жүдөмүш экен дейт да. Кандай? Диля! Үй, жаным, кандайсың? Кандайсың? Жакшы. Эй, Нурсулушка! Ой, Азамат! Татынакай болуп калгансың го. Чоп чоң бала болуп кеткенсиң. Ай, балам, учурашпайсыңбы? Эй, кызым, Кандайсың, өзүң жакшыбы? тартып сулуу болуп турсуң, сонун буюрса. Кел, отур. Кандай, жакшы? Жакшы. Жакшыбы? Өзүң? Эй, баягы күнү сенин чагыңды ала албай калдым. Кечирип койчу. Такыр убакыт жок, эй. Абайлабайсың, абайлабайсың. Эй, сен мону бүгүн эртең менен эле кийдиң го, эй. Диля, жөнчү, эми бала деген ошону кирдетет, эчтеке болбойт андан. Вообще жинди кылып. Азамат? Жүдөмүш да булчу, жүдөмүш. Постоянно ушинтип бирдекесин тамызып эле басып жүрөт. Койчу эми, Диля. Бүгүн эле белизнага салып жуудум го мону, абайлабайсың.